Мэрия тарабынан тамактануучу жайлар, интернет жана бильярд клубтар текшерилди. Жыйынтыгында 10го жакын мекеменин ээлерине айыппул салынды. Кененирээк кабарчыбыз Айсулуу Гайбулла кызынын сюжетинде. Түнкү рейд учурунда 10го жакын көңүл ачуучу жайлар текшерилди. Басымдуу бөлүгүндө санитардык нормалардын сакталбай жаткандыгы маалым болду. Мунун негизинде протокол түзүлүп, айыппул салынды. Bugünkü günde özünüz görgündöy, Bişkek şaharında toykanalarda toylar köp ötüp jatat. Anan alarga biz esli eger de oso bolso 13 000 som, ipi bolso 3 000 som штраф айыппул салып атабыз. Андан тышкары көчө күнү 11 сентябрда чыккан буйрук боюнча эгер де биринчи болсо биз штраф салабыз. Экинчи жолу кайталанса биз ишти Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгына өткөзүп беребиз. Андан аркысын алар иш алып бармакчы. Мындай текшерүү шаар башкармалыгы тарабынан күн сайын өткөрүлүп келет. Негизги максаты коронавирустун массалык түрдө жайылышын токтотуу. Бирок көпчүлүк мекемелерге буга чейин эле айыппул салынганына карабай ишмердүүлүгүн улантып келет. Эми аларга мындан ары дагы тийиштүү чаралар көрүлмөкчү. Мындай мыйзам бузуу бир гана мааракке өткөрүлүүчү жайларда эмес, интернет, бильярд клубтарында да кездешти. Бул жерлерге да айыппул салынып эскертүү берилди. Бильярдный клубтар иштегенге уруксат берилген эмес. Ошол себептен азыр биз бул Панфилова жайгашкан Улан бильярд клубуна Кыргыз Республикасынын кодексинин бузлар кодексинин 290-чы беренеси боюнча айыппул салынат. Ал эми өзүңүздөр көрүп турган бул имаратта болсо санитардык нормалар сакталбай жаткандыгын босогодон эле көрүүгө болот. Администратор болсо өзү дагы бет капсыз келген текшерүүчүлөрдү тосуп алды. Выполняете вы это или нет? Вот сейчас мы зашли, смотрим, все у вас официант работают, все без масок и без перчаток. Бул жолку түнкү текшерүү 1 май жана октябрь райондорундагы көңүл ачуучу жайларда болуп өттү. Жыйынтыгында бардык мекемелерде мыйзам бузуулар катталды. Адистердин айтымында оорунун жайылышына жол бербөө максатында мындай иш-чаралар мындан ары дагы улантылат. Айсулуу Гайбулла кызы, Жанадил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.